Кечээ күнү Талас облусунун Манас районунун Жайылган айылында болжол менен түшкү саат 2 чамасында чагылган түшкөн. Андан Узунбулак жайлоосунда жайылып жүргөн жергиликтүү тургундардын 15 кою кырылган. Бул туурасында Азаттыкка жергиликтүү тургун Нуржан Ахматжанов билдирген. Маалыматтарга караганда чагылгандан адам баласы жабыркаган жок. Кечээ күнү республиканын дээрлик аймагында жаан нөшөрлөп жааган. Анын кесепетинен Ош шаарындагы айрым үйлөрдү суу каптаган. Кыргызстандын аймагында өткөн жылы 79 баш Марко Поло кою атылган. Бул туурасында бүгүн КСДП фракциясынын отурумунда айтылды. Эгер аңчылык тууралуу айтсак, 79 баш Марко Поло атылып, биз 35,550,000 сом алдык. Ал эми тоо текелерге аңчылык үчүн 21,630,000 сом алынды. Эки бугу атылып 60,000 сом түштү, деп билдирди курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин жетекчиси Абдыкалык Рустамов. Чет өлкөлүк мерген 8 карыш кыратып, бул үчүн 15,000 сом төлөшкөн. Эгер жергиликтүү тургундар карыш каратса, аларга мамлекет 6,000 сомдон сыйлык берет. Ал эми чет өлкөлүктөр атса, тескерисинче алар бизге акча төлөйт, дейт ал. КСДП партиясынын эртеңкиге белгиленген курултайы жабык эшик артында өтүп, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышпайт. Акипресс агенттигине маалым болгондой, съезд аяктагандан кийин экс-президент Алмазбек Атамбаев журналисттерге маалымат бериши мүмкүн. Буга чейин маалым болгондой, съезддин күн тартибиндеги негизги маселе Алмазбек Атамбаевди КСДП фракциясынын төрагасы кызматына шайлоо болот. Өлкөдө 84 мал союучу жайдын 4-өсү гана талаптарга жооп берет. Бул туурасында бүгүн Жогорку кеңештеги жыйында ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын төрагасы Калысбек Жумаканов билдирди. Жыйында депутат Кожубек Рыспаев эт базарларында баш аламандыктар көп экендигин белгилеген. Ветеринарлар Ош базарына мөөрдү чөнтөгүнө салып келет экен. Ошол жерден ким акча берсе мөөр басат, бербесе баш тартып коет. Бул эмне деген баш аламандык, деп айткан Рыспаев. Кыргызстанда азиз балдар үчүн Брайл шрифти менен Чыңгыз Айтматовдун жомокторунун жана уламыштарынын жыйнагы чыкты. Атайын чыгарылышка Манас аэропорту каржылык колдоо көрсөткөн. Плюс фондунун аткаруучу директору Айдай Төлөнова азиз жана көрүүсү начарлар үчүн атайын мекемелерди басылмалар менен камсыздоо курч көйгөй экендигин билдирди. Кыргызстанда катталган жана көрүүсү боюнча майып катары саналган адамдар 5,000 ашат. Алар басма жана башка маалыматтын жеткиликтүүлүгүнө муктаж. Айтматовдун жыйнагынын Брайл шрифти менен басылып чыгышы көрүүсү боюнча майып балдарга жазуучунун жомоктору жана уламыштары менен таанышууга мүмкүнчүлүк берет. Фонд жыйнакты чыгарууга Айтматовдун үй бүлөсүнүн макулдугун алган, дейт Төлөнова. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.